Akşum karısızı buçkan yer, atağın düğünü okkan yer, çokusu büyük talastan, Çolponbay Çıngız çıkkan yer. Alatoo'nun arasın, aralap atamanasın, tandap turak kılığa, taaptır seni talasın. Эй, калайык калың жорт, бирин калбай баарың ок. Талас облусунун 80 жылдык мааракесине арналган салтанаттуу иш-чарабызга чакырабыз. Майрамдык иш-чарада бүйүр кызыткан кыргыз улуттук оюндары, 3 күн, 3 түн Манастап ураан чакырган атактуу манасчылар фестивалы. Аалы туткучок баштаган ак таңдай акындардын айтышы, салттуу оюн сармерден, кылым карыткан кыргыз ала кийиз фестивалі. Республикалық жана эл аралык сыйлыктардың лауреаттарының ээлери, кыргыз эстрадасының жылдыздарының коштоосунда гала концерт орын алмакчы. Иш-чаранын алкагында 9-10, 11 октябрь күндөрү эрендердин эр оюну көк бөрү боюнча республикалык мелдешөтөрүн маалымдайбыз. Баш байге автоуна, жалпы байге фонду 1,5 миллион сом. Улуттук оюндардын алкагында кыргыз улуттук Манасордо комплексинде жана Талас облустук ат майданында 9-10, 11 октябрь күндөрү Тай чабыш, Унан чабыш, Аламан, Ордо ойно, кыргыз күрөшү, аркан тартыш, жаатуу, таяк тартыш, куш салуу, тайган жарыш боюнча мелдештер орун алат. Улуттук спорт оюндарынын жалпы байге фонду 2,5 миллион сом. Талас облусунун 80 жылдык мааракесине арналган маданий иш-чараларда көк бөрү, Аламан, айтыш эл аралык кароо сынагынын жана кыргыз күрөшүнүн жеңүүчүлөрүнө автоуна, ал эми калган байгелүү орундар үчүн акчалай сыйлыктар ыйгарылат. Бабалар мурас калтырган улуттук оюндарга келип, бүйүр кызыткан учурларга күбө болуп кетиңиздер. Облусубуздун 80 жылдык мааракесин бирге тосолу.